адамдагы сезимдердин эң бийиги, ыйыгы жана кылымдап жашаса да картайбаган касиеттүүсү бул махабат. Дал ушундай ыйык сезимди тутантып, урпактан урпакка калгыдай улуу кайрыктардын жаралышына себеп болгон нечендеген сулуулар бар. Ал сулуулардын аттары эскирбес болуп, көмүскөдө сыр бойдон жашап келет. Залкарларды сүйдүргөн ошондой аруу заттардын эң эле белгилүүлөрүнүн бири Токтогулдун алымканы. Ар бир ырдын, ар бир чыгарманын тарыхы бар. Токтогул Сатылгановтун алымкан ырынын тарых таржымалыгы кандай болгон, алдыдагы бактылуу мүнөттөрдөн күбө болосуздар. Аксынын ак шайы сулуусу алымкан, баскан байлыгы батпаган, өзгөлөрдөн өз кадырын өйдө койгон Субан деген байдын кызы. Алымкан бойго жеткенде айылды 6 айлангандар көбөйөт. Алардын арасында түгөн күз ырга айланып, кыз атагы алыска чыгат. Токтогулда ошолордун катарында алымканга ашык болот. Каргат көз жалжылдап, түпкүрдөн күйгөн шам чырак. Ал кезде алымкан 16, Токтогул 26 жашта болот. Алымканы Токтогул алгач көргөндө анын жанында жок жароокерлигине, сүйгөн жандан кездешпес сүйкүмдүүлүгүнө байланат. Токтогулдун өзүнүн ооны кадимки жанагы акбакай. Акбакайдын ооны, мына мисалы үчүн мына. Салган идилдейсин, ашылган агызыл гүлдейсин. Бир күн орун и бир күн соо. Азабыңа тарсам и билбейсин. Муну Токтогул абдан шөкөттө урдаш экен да, мына ортолорунда ар түрдүү кайрыктарды салып. Алымкан ырчыны сынынан өткөзүп, көкүрөгүнө жакын алат. Акыры эки ашык бири бирине берген сөздөрүн бекемдеп, Токтогул алымканды өз жерине алып кетмек болот. Тилекке каршы экөөнүн ою ишке ашпай, Субан би Саткей уруусу менен кудалашып, алымканды башка айылга турмушка узатат. Ушундай өкүнүч менен аяктаган сүйүүнүн арты бүгүнкүгө чейин ырдалып келет. Бирок бул ырды кийинки маалда ар кимдер ар кандай кылып ырдап жүрүшөт да. Анан бузу ырдагандар бар. Анан эстрадалуу вариант деп туруп, аны ар кандай кылып ырдагандар бар. А бирок негизинен муну мына абдан мынандай кылып ырдаган да. Атка бир гана салган алымкан азабың тарсам билбейсиң, билбейсиң. Бете келү майданымда бели жакшы жайдарым, көлө көлү майданым алымкан күнү бир жакшы не. Учурда алымкан ыры Бектемир Эгенчиевдин обону менен кеңири тараган. Эл оозунда аталган ыр 130 жылдай өмүр сүрүп, канчалаган жылдар өтпөсүн өз актуалдуулугун жоготпой келүүдө. Зулайка Умарбаева, Манас Мусаев, Ырыстан программасы.